السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة بүгүнкү сүйлөшө турган бешим баяны көпчүлүк үйлөрдүн кутун качырган. Балдарды, перзент, уул кыздарды тирүүлөй жетим калтырып, атененин жүрөгүн канаткан. Талак маселеси. Көпчүлүк ушул талак деген маселеге анча маани бере бербейт экен. Бул жөн эле сөз да деп. Никах деген адал жол менен, Аллахтын сөзү менен, пайгамбардын сүннөтү менен эркек жана аялды жашоосун таңып байлоо, адалдап байлап коюу деген сөз. Талак деген ошол алгачкы байланган түйүндү жипти чечип жиберүү деген түшүнүк. Бошотуу деген. Талак бир эле эркек тараптан көтөрүлбөй турган маселе да. Кээде аял тараптан көтөрүлүп кала турган маселе. Кээде экөөнүн чыр чатагынан көтөрүлүп кала турган маселе. Ушул мечитте отургандардын деле көпчүлүгүбүздүн уул кыздарыбыз бар. Кыздарыбыз турмушта көпчүлүгү. Мени көрүп отурган азыр интернеттен көрүп отургандардын көпчүлүгү деле. Көпчүлүгүнүн кызы турмушка чыгып, кээ биринин уулдары үйлөнүп, бирок кээ бирлеринки ажырашуу стадиясына жетип калды, Кудай сактасын. Эмне себептен? Анткени ата эне өзүнүн уулуна жубайдын баалуулугун, үй бүлөнүн баалуулугун айтып бере албагандыгы үчүн. Турмушка чыга турган, чыгып аткан, аттанып аткан ак ватасын кийинип, күйөөсүнүн, болочок күйөөсүнүн үйүнө жөнөп аткан кызга апасы эне катары кызым бөтөн жердин босогосун аттап атасың. Сырткы келбетиң, жүрүм турумуң, мамилең менен биздин ким экенибизди сен аларга айгенелеп бере аласың. Сен бир чоң экрансың. Андыктан сен ошол үйдүн бүлөсү болдуң. Тияктын кыбыр эткен жамандыгын бизге алып кирбе деп айта турган апалар түгөндү. Ошентип өзүм билем өтүгүмдү төргүлөм деген жаңы баш кошкондор талак маселесине келип такалып калатат. Мен айтат элем. Жигиттерге төрт нерсе анык дал келгенде үйлөнүшү фарз болот. Үчөө эле боло турган болсо үйлөнүшү важип болот. Экөө эле боло турган болсо анда үйлөнүшү сунна болот. Жигитте бир эле төрт нерсенин бирөөсү эле болуп кала турган болсо анда анын үйлөнүшү макруу же харам болот. Үйлөнбөш керек. Көпчүлүк жигиттер үйлөнгөндө ошол бир эле нерсесине таянып үйлөнөт дагы калган негизги үч асыл зат жок болгондугу үчүн өзүнүн жубайын буюм катары пайдаланып акыр аягында болбогон бир мүнөзүн бетине тутуп талак кылып жүрүп атат. Жигит сөз түрдө ыймани даяр болуш керек үйлөнүүгө. Ыйман жагынан даяр болуш керек. Үйүнө келген жубайына дагы ыйман жагынан сабак бере турган деңгээлде болуш керек. Ыйман жагынан деген беш вакыт намаз, 30 күн орозо, Аллах Тааланын бир жана бар экенине чын жүрөгүнөн ынанган, жакшылык жана анча мынча жамандык тагдырдан Аллахтын жазмышы менен болот дегенге чын жүрөгүнөн ынанган эркек болуш керек. Экинчиси мэри. Капиталдык финансы жактан жетик болуш керек. Атасына, апасына же атасынын апасынын пенсиясын күтүп отурбаган. Өзүндө кадимкиде бир капитал болуш керек. Жубайын камсыздап кете турган. Те байпагынан жогорку кымбат баа кийимине чейин камсыздап бере турган. Чырдын башы ушу акчадан болуп атпайбы? Аялдын көзү кызылда деп базарга чыкканда сөз түрдө бир материал көз түшүп калса же азыр
Құрдаштар WhatsApp-тан жөнеткен кейім, ұшын қайырдан алдым, ұшын шадым, ұшын да, ұшерден алдым, қанчакен, ұшын шакен. Мағад ұшында алып ер дегенден талақ шығып атады. Ошыға жеткірбей, еркек өзінде қадымгеде бір капитал болыш керек. Үшіншісі, жисмәне, физикалық жақтан қадымгеде аялын қандыра біліш керек. Төртіншісі, хулуқи, моральдық жақтан аны қадымгеде қолдап, көтермеліп, Гөнін көтеріш керек. Ошында ғана ал еркек, ұшыл төрт нәрсесі болғанда, анын үйленіші фарз болады. Үйленіші қоя тұрғамысан да гүн өкір болады. Бір оқ, пәғымар әміне деген. Өзі бүгінкі тема өзі талақ. Пәғымар ұсал осалымдан Абдуллах ибн Мәсуд риуаят қылып айтады. Пәғымар ұл бізге айтты дейді. Я мәшәрәш шәбәб. Ей жаштар жамааты. Жаштарға арналып атады. Мен истада аминкумул баъата фалйатазавваджи. Кимиңер жимаага үйленүүгө күчүңөр жетсе, үйлөнгүлө деди. Баа деген сөз баш баник алганга жубайыңарды физикалык, моралдык, материалдык, имани жактан камсыздай алсаң, анда үйлөн деди. Үйлен көчедегі чоғышын аялдарға тіктей беріп, гүні көр болбай, үйлен. Үсіл үйленіш, фәйіннеху ағаддул басар, вахсәніл фәрж. Көзді жена жыныстық мүшені гүні өлірден сақтап қоя тұрған ең мұқты жоба үйлені. Әнткені ал, үйіне шашып тұрат, жұбайым бар деп. Өмәлләм естатия, кім үйлен албаса? Андафа алайхи біз саум. Günahlıs, günahlıs orozu tutsun. Bu degeni çerezden degen. Günahlıs, günahlıs orozu tutsun. Fe innehu, usul orozu, lehu vice. Şahvatın kumardan olsun, başka ayaldarga karayı verilsin, soğulutup, jok kılıp, öçürüp koyatırgan en mıhtı ibadet. Kolundan gelse üylen, gelmese anda orozu tut. İki de yol var. Emni ki Peygamber orozu tut dedi. İnsan cegen sayın, Жейверген сайын шахват күчей береді. Орызды тұтқанда ұшал шахват кемейеді. Вижа әдіп атады. Баш бағаны қалып бер аялына. Гейменен қамсызда. Аны материалдықтан, моральдық жақтан, бүт бардық жағынан қамсызда. Ең негізгісі қайсылсе, имани жақтан аны үйіңе келгенде даярда. Болор бол босын нәрсе келе, талақ деп, Айты үрбе. Бол баса Аллах Таалы өз айтасын оң біле. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً صَدَقَ اللَّهُمْ عَدَى Аллах Таалы сілерге көрсеткен белгілерінен емес пе? Даға қаншыға чейін сабақ албайсың деп атады. Белгісі албетті. Қайсыл ان خلق لكم من انفسكم ازواجا өзіңөрдүн жинсыңардан өзіңөргө пейлиңе мүнөзүңө таандык кылып жуурулушуп кете турган жубай тандап жаратып берди да сага ошол жердеги анфус деген анфас деген маани берет муфассирлер эң баалу акак таштай болгон бермет таштай болгон жубай таап берди сага экөөңөрдүн эмнеге Аны менен байыр алып, рахаттанып жашашын үчін ортоңорго сүйүү, мейрим, махабат салды. Кээде аял бир нерсени каалайт. Үйүндө бир нерсенин болушун каалайт. Же бир идиш аяктын, же кийимдин. Аялыңардын ошондой тандоосуна эч качан каршы чыкпагыла. Анткени аялыңардын тандоосундагы эң кымбат нерсе ал өзіңсің, сен өзіңсің. Ал сені таңдап, сені некеңе тиді да, сені некеңе өтті, сені таңдады. Аялыңар таңдаған нәрсенің ішінен ең балысы өзіңізсіз. Анда машқаларына қарсы шықпаған ем болды бітті. Кейде ал кейінгісі келеді, кейде ал жегісі келеді, кейде ал ішкісі келеді, кейде есалғысы келеді. Ұшындай таңдауларын ешбіріне қарсы шықпаған. Емнеге? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атады. Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулуқа.
Муминдердин ичинен. Мумин деп ким айтат? Мумин деп намаз окуган инсанды айтат. Орозо туткан инсанды айтат. Хажга барган инсанды айтат. Аны мусулман делбейт. Ал мумин деген даражага көтөрүлгөн. Пайгамбарыбыз акмалул муслимина деген жок да. Акмалул муминина. Муминдердин ичинен намаз окуган, орозо туткан, хажга барган, зекет берген, иман, иманы бекемдердин ичинен дагы мыктылары бар. Кимдер десе, ахсанухум хулука, мүнөзү мыктылары деди. Аллаху акбар. Намаз окуй береткенбиз. Бирок ушу намаз окугандардын арасынан дагы эң мыктысы кайсыл? Ахсанухум хулука, мүнөзү эң мыктысы. Деди дагы пайгамбар. Ва хиярукум, хиярукум линисаихим. Силердин эң жакшыңар, кимиңер айтып берейинби дедилер. Сахабалар, айтыңчы я Расулла деди. Аялдарыңарга мыкты мамиле кылганыңар деди. Силердин эң жакшыңар кимдер? Намазга биринчи келгениңер, намазды мынтип окуганыңар деген жери жок. Силердин эң жакшыңар ким? Жубайларыңарга мыкты мамиле кылганыңар. Болор, болор болбос нерседен талак маселеси келип чыкпай турган деңгээлде уулубуз менен кызыбызды тарбиялашыбыз керек. Бирок фақиду шей иле юти. Ата эненин өзүндө уулу менен кызына бере турган тарбиясы болбосо, анан каяктагы тарбияны берет. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбарыбыздан Абдуррахман ибн Ауф ревайат кылды. Пайгамбарыбыз мындай деди: «Иза саллатил мар'ату хамсаха». Егер де аял 5 вакыт намазын учурунда окуса, «ва самат шахраха». Бир жылда келе турган ыйык Рамазан айда орозосун үзгүлтүксүз тутса, «ва хафизат фаржаха». Намысын сактаса, зинага барбаса, «ва атаат зауджаха». Күйөөсүнө баш ийсе, кыйшаюусуз. «Кыйла лаха». Кыяматта ага айтылды. Айтылды деген эмитен айтылып калынды дейт пайгамбарыбыз. Кыяматта айтылат: «Удухилил жаннати мин айи абвабил жаннати шит». Мына бул бейиштин эшиктеринен каалаганынан ачып кире бер. Сага бир эшик ачылбайт, баары ачык деп айтылат. Аллаху акбар. Кандай сонун аял. Мага бирөө келди, мен аялыма 20 талак бердим деп. Бирөө келди, 100 талак бердим деп. Хазрат Умарга бирөө келген. Хазрат Умарга: «Я амирал муминин», эй муминдердин амири, мен аялыма 100 талак бердим. Канча талак түштү деди. Хазрат Умар карап туруп: 3 талак түштү, бирок 97 менен сен Аллахты мыскылдадың деді. Талақтан қабары жоқтор, ажырашу сөз түрді ұшыл, үч менен чектеліш керек екен деген бір аңқо сезімге келіп тақалдық. Ей, талақ бере тұрған болсаң, сен бөтөлкөлөш дос болған араққа талақ бер, үш талақ бер ошоға. Екінші анны келіп албай тұрған, жанны барбай тұрған, үш талақ бер. Бер ошоға бер жүзді. Аян бач ошо. Катыныңа бере турган 100 талакты арака бер, 100 талак бердим эй арак сага деп. Экинчиси, сен ага жолоба, ал сага келбесин арак. Бер талакты кимге? Сени ак никелүү аялыңдан азгырып, арам денесин сага сулулап көрсөтүп аткан сойкуга бир 1000 талак берип кой. Экинчиси, ал сага келбесин, сен ага барба. Сенин үйбүлөңдөгү казаныңдын дайым кайнап туруусун кемитип жок кылган сүткорлукка талак берип кой. Болду, бүттү. Сенин жашооң жыргал жашоо менен өтө берет. Талакты кимге бер? Сени азгырып, дайым аялыңдан алыстатып, жүр биз менен тияка, жүр биз менен тияка деп аткан жаман досторуңа талак бер. Талак бергиң келсе бер талакты. Аялыңдан бекинип жатышып аткан WhatsApp'ка талак бер. Facebook'ка талак бер. Бер талак ошого. Билиардка талак бер. Балдардын тарбиясынан сени алыстатып атат.
Hazreti Ali'ye, Hazreti Ali bir gün Hazreti Ali özü çakırız yaşayan. Koluna kiçine akça düşüp özü de cep anan bürülürge tarkatıp ergenden giyin dünyanın, baylıktığın biraz daha mı tartkandan giyin dağı şu baylık çakışı giyin de parıp çok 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 boldu boldu. Ey dünya! Ey dünya! Aldasan menden başkan alda. Men aldaba. Men azgırba. Men sana üç talak verdim boldu büttü. Men sen beni emice raşpayım degen. Hazreti Ali ne? Karakla. Ey kagılayın erkekler! Talak bere turgan bolsoŋlar, silerdi namazdan alakdı kılıp atkan. Hacdan, umradan azgırıp atkan. Ayalıŋdan seni, köŋülüŋdü suutıp atkan şaytanga talak ber. Ber talakdı şu şaytanga. Birok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Thauban rivayet kıladı. Sebepsiz ile ancamınca nesillerde üyelerde talak bulup kalışı mümkün. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Eyyüme imraatin kaysi bir ayal se'elet zevcehe talaqan fi gayri mebe'es hiçbir sebepsiz ile men seninle yaşamayım boldu. Sebebim ne? Geçe bir göğüne kalıp herhal baygalan boldu bitti. Менин жашоом сен менен алдыга жылбайт экен. Мага талак бересиң. Мен сен менен жашабайм деп талак сураса, фа харамун алейха раихатул жанна. Бейишке кирмек турсун ал аял. Ал аялга бейиштин жыты да арам деди пайгамбарыбыз. Кыздарыбызды тарбиялайлы, кыздарды сабырдуулукка тарбиялайлы. Кыздарды өзүнүн күйөөсүн сүйүүгө, сыйлап урматтоого тарбиялайлы. Эркек өзүнүн аялына кыбла кадимкидей. Аял өзүнүн күйөөсүнө жүздөнөт. Күйөөсүн карап кадимкидей оңдонот, жасанат. Ушундай сүйүктүү жамаат. Талак маселеси азыр негизги маселе. Көпчүлүк үйдө бир баласын кучактап отурган жаш келиндер бар. Бир жыл жашап төрөп үйүнө келип калган. Алты баласын ээрчитип келип атасынын үйүндө ызы чуу болуп отургандар дагы бар. Келгиле. Эсибиздин барында этебизди жыйып, эмне болсоң да жашайсың ошол жерде деп аларды туруктуулукка тарбиялаганга аракет кылалы. Буйурса, кийинки сабактарыбызды сиз кандай атасыз деген темада өтөбүз иншаалла. Чын эле кандай ата экенбиз бир угуп көрөлү. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر السلام عليكم